BBC радиосунун баяндамачысы Абдулла Казиевден сурам. Батек Айчевич өзгөчө абал жарыяланган шаар райондордо иш мындан да натыйжалуу болушу үчүн 24 саат толук чектөө кирсин деген сунуштарда айтылып жатат. Зарылдык барбы ушуга? Мен да туура көрөм. Азыркы мезгилде негизги айта кетчү нерсе бул жолку өзгөчө абал киргизүүнүн мааниси буга чейин эгер Кыргыз Республикасында өзүнчө мамлекет болуп, эки мамлекет болуп жашагандан бери буга чейин киргизилген өзгөчө кырдаалдардан, өзгөчө абалдардан айырмасы бар да. Бул эпидемиологиялык өзгөчө кырдаал болуп атат. Биз түнү менен элдердин үйүнө чыкпагыла деп комендант саатты киргизип бекитип отуруп, күндүзү уруксат берип койгондо мунун натыйжасы абдан начар болот. Ошондуктан биз дагы элди чакырып, эми күндүзү дагы бардыгын такыр токтотуп эле жашоону токтотуп койгонго болбойт, мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан күндүзү биз азыр киргизбей турабыз, бирок максималдуу түрдө элдердин көчөгө чыгышын биз азайтуунун үстүнөн иштеп жатабыз. Ошондуктан азыр айтып аткандагы жаңы иш-чаралар да ошондон келип чыкты. Мына Кашкар Астаханович менен отурушуп, булар дагы 410 Бишкек шаары боюнча маршруттар түзүп чыкты. Bir офицер, 2 сержант милициянын кызматкерлери ошол маршруттар менен кыдырып жүрүшүп, элдерди эмне үчүн эшикке чыгып атат, себеби барбы, себеби жокпу, ошолордун баардыгын туура түшүндүрүп, кайра үйлөрүнө киргизүүгө боюнча иштерди алып барышат да. Ал эми эгерде акыбал мындан дагы оордоп бара турган болсо, азыркы айткан шартка барууга туура келет. Анда бизде ошол өзгөчө абал киргизилген жерде жашоо такыр токтош керек болот. Ошон үчүн мен ойлойм, баарыбыз түшүнүү менен кабыл алып, ошондой чектөөнү киргизе электе туруп, биз өзүбүзгө чектөө коюшу керек да. Мына бүгүн Россияда Москвадан берип атышат самоизоляция деп. Ар бир адам өзүнө өзү чектөө коюп, эшикке чыкпай, жөн жай эле болору иштерде. Бизде карасаңыздар, кече мына дем алыш күнү парктарда элдер толуп кетти. Сейилдеп жүрүшөт, балдарын жетип алышып. Көчөлөрдө жүрүшөт, милицияга баш бербей жүрүшөт. Ошолордун баардыгы өзүнүн граждандык сезимин жогорку деңгээлге чыгарып коюп, түшүнүү менен кабыл алып, ошолорду ишке ашырууга өкмөт деле ушунун баарын ишке ашырат дебестен, өкмөт баарын жасайт, колунан келген иштин баарын. Өкмөттүн талабына ылайык. Бирок элибиз да ошого жардам берип, эл да түшүнүү менен кабыл албаса, өкмөттүн колунан эч нерсе келбейт. Натыйжа абдан аз болот. Ошондуктан мен суранып кетерим, учурдан пайдаланып, элибиздин баары ушуну туура түшүнүп, ар ким өзүн тыйса, биз бул оорудан, бул кырсыктан оп оңой эле чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк